Bir bay kişi ölüm töшөгүндө жатып, уулуна керез катары мен өлгөндө мага байпак кийгизип көм, кабырда жатканда бутум үшүбөсүн деп айтат. Убакыт өтүп, ажал келип, алиги киши көз жумат. Аны жуунтуп, ак кепинге оромокчу болушканда, имамга маркумдун уулу атасына байпак кийгизүү керектигин айтат. Имам шариятта маркумга кепинден башка эч нерсе оролбой, кийгизилбей тургандыгын айтса да, маркумдун уулу керезди аткарышы керектигин айтып өжөрлөнөт. Баланын бул кылыгынан баш тарттыруу үчүн шаардын бүт имамдары чогулуп, бул маселенин тегерегинде талашып тартыша башташат. Бир убакта бир адам келип, маркумдун уулуна кат сунат. Бала катты ачып окуйт. Катта: "Уулум, өзүң байкагандай ушунчалык көп мал мүлк жыйнасам да, мага бир эски байпакты да ыраа көрүшпөдү. Албетте, сен дагы мага окшоп бул дүйнө менен кош айтышасың. Кеч боло электе ойлон. Сага 1-2 метр кепинден башка эч нерсе берилбейт. Менден сага калган мурас байлыкты туура жолдо сарпта. Себеби сен амалыңдан башка эч нерсени кабырга алып бара албайсың" деп жазылган экен. Бөлүшүү көмөктөшүү. Андыктан видеону бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассаламу алейкум.